спорт менен машыкпасам мен азыр өзүмдү кандай адам болорум деп элестете албайм негизи. Кыргызстан кола командасы капчыгына кезектеги 6 медаль түшкөнү калды. Жамаисменти. Куттуктайбыз Тайырбек Жумашбекулу, Азия чемпиону. Туулу өскөн жерим Жалал Абад облусуна караштуу Токтолу районунда Терек суу деген айылда төрөлүп өскөм. 2012 жылы ошондой зал ачылды, күрөш залы. Анан ошол жака атам менен бирге барган, негизи атам алып барган, жаңы ачылганда эле ошо баламды көрүштүрөйүн деп. Андан кийин бир жарым жылда айылда кылып бул жака спорт окуу жайына келдим. 2013 жылы спорт окуу жайына келип тапшырып өтүп, ал жакты 2017 жылы аяктадым 10-чу классты. Андан кийин ошо курс бар болчу, педагог тренер болуп чыгасың го негизи. Анан ошол жакты 3 жыл окудум. 3 жыл окуп, диплом алып, азыркы тапта физкультурный академияда окуп атам. 3-чү курстун ал жакта дагы. Үй бүлөдө 4 бир тууганмын, эң кичиси мен үйдүн. Менден улуу байкем бар, анан 2 эжем бар. Байкем үйдөгүлөр менен, атам менен айылда үйлөнүп жайланышкан. Алар мен спортко келе элек деле үйлөнүп жайланышкан негизи. Эжелерим болсо да ошондой. Алар мен спортко катыш элек деле уже күйөөгө тийип өстүрмүшүн улап кетишкен. Атам айылда эле, апам болсо 2011 жылы каза болуп кеткен. Андан кийин атам айылда эле, мамам каза болгондон кийин үйдө эле үйдөлөргө жардам берип, байкем ошо атамды карап жүрөт. Тайырбек Азаматсың, куттуктайбыз жалпы кыргыз элинин атынан. Негизи сүйүнгөнүм боюнча 2016 жылы экен эң биринчи сүйүнгөнүм ушу Якутия шаарында Азия жаштар Азия оюндары болгон. 16 жашка чейин болчу ошондо. Ошол жакта коло байгени алгам, ошондо бир өзүмө жаман бөлөкчө сүйүнгөм. За граница чыгып мен деле алса болот турбайбы, кубанычым эч коюнума атпай эле, эч уктабай эле ушундай болдум эле. Ошо биринчи сүйүнчүм ошол жагы эсимде. Көп бир жактан медаль алсаң, мелдештен, чемпионат Азия бирден медаль алсаң, инстаграмга чын чынын айтсам, биздин кыргыздарыбыз аябай мындай пейили кенен калып болот, ар бирөөсү куттуктайт мындай чын чын. Көп бошоп кетмей жок негизи спортсмендерде. Эс алып аткан учурда кээде киного карасың, эшикке чыгып сейилдейсиң, бошоп. Көбүнчө уктап эс алган жагат негизи. Көбүнчө уктайм негизи, энергия топтоп, жакшы жерлерге барып тамак ичип, мындай өзүбүздү карап, ушул болгон эс алганыбыз. Кыйынчылык болбоюнча жакшылык келбейт да. Кыйынчылыктын артында сөзсүз бир жакшылык жатат. Финал боюнча жеңишке жетиш да кыйын да. Каражат жагынан кыйынчылык болуп калышы мүмкүн. Бир жерден күрөшүп жаракат алып кыйынчылык болуп калышы мүмкүн. Негизи сыноо көп эле спортсмен келет башынан. Ошон үчүн көбүрөөк кыйналыш керек. Кыйналбайынча жеңиштин даамын татыш дагы бир топ кыйыныраак. Биздин Машууга келгенибиздин себеби эми Кыргызстанга айтат го, Кыргызстан мамлекет мага эмне кылды эмес, биз мамлекетке эмне кылдык дегендей суроо келет. Биздин агайыбыз көбүнчө ушуну айтат. Ушуланма сынып ага ошол да ойго келет көбүнчө. Эми биздин основной максатыбыз болгон Олимпиада оюндарында Кыргызстанбыздын желегин желбиретсек деген оюбуз бар. Бирсе ошол максатка жетиш үчүн ошо өзүбүзгө өзүбүз мотивация алып Машууга келем мен негизи. Эми көп эле спортсмендик ошондой болуш керек. Жеңишке жетейин, өзүмдү көтөрөйүн, Кыргызстанбызды дүйнө жүзүнө мындай таанытайын деген ой болсо керек. Менде деле ошондой ой да. Өзүңө ишенбеген учурлар негизи азыр менде боло элек. Эми күрөшкө чыгарда башында кичине мындай өзүң кылган нерселериңе ишенбей кетишиң мүмкүн. Бирок күрөшкө чыгып уже килемдин үстүнө чыккандан кийин башында спортивный мандраж деп коет. Бир 5-10 мүнөт болосуң чыгаардын алдында. Кандай болуп кетти экен, эмне болуп кетет болду экен деп ойлончу. Күрөш кандай жүрүп кетет экен деп. Уже күрөшкө чыгып, соперниги бир 30 секунд кармашып күрөшкөндөн кийин уже ал жоголуп кетет. Андан кийин уже баары жакшы.
утулуп калганда андай билгиспей кайгырасың эми эл аган учурлар негизи кездеше элек. Кудай анын бетин ар кылсын негизи эл аган сүйүнүчтөн эле жаш чыгып турсун көзүбүздө. Мындай утулганда жеңил узасын тартып мындай эл аба эметкен учурлар болгон эмес, бирок кайгырып мындай көңүл чөгүп неге жетпей калдым, мен ушунча кыйналып ашып келдим, ушунча күнүм текке кетип калды депчи. Жөн эле мен жөн эле келдимби деген учурлар болуп калган негизи. Жашоомду спортко арнабаганда азыр чынын айтсам кандай элестете албайм негизи. Негизи айылда эле калып кетсем керек, жумуш, үйдөгүлөргө жардам берип, мал чарбачылыгында, дыйканчылык чарбачылыгында жардам берип, ошол жакта өзүм эмет уже үйлөнө алмакмынбы, кайдан билем, айта албайм да чынын айтсамчы. Спортко келген үчүн эч качан өкүнбөйм. Буайсар Сайтиев деген жакшы бир балбан болгон, үч жолу олимпийский чемпион, жаңылык замон дүйнө чемпиону, алты жолу уткан болуш керек дүйнө чемпионатын. Ошонун күрөштөрүн көрчүм негизи, ушундай күрөшсөмбү депчи. Ошонун результаттарын карап, ушуга жетебизби биз деп буюшса, эми бир тепкич көтөрүлүп келе атабыз, буюшса анын результатына жете элекпиз. Буюшса эми күрөштү таштаганча, кудайым буюрса анын результатын басканга аракет кылабыз. Алдыда мелдештер көп негизи биздин эмеде. Буюрса могу 26-сы Лига подобный деген эме болот. Ал жакта бир схватка үчүн встреча кылам. Алгажи Магомедов деген палба менен дүйнө чемпиону, Европа чемпиону, өзүнүн эмесин жакшы билген, ишин жакшы билген балбан ал дагычы. Олимпиада оюндары 2024. Ошол жака максатыбыз, ошол жака буюрса барып Кыргызстаныбыздын желегин желбирет деген ойдобуз. Эми жашоодогу негизги кыялым буюрса жакшы ата болуу, үй бүлөңө камкор болуу, буюрса келечекте жакшы жубай таап үйлөнүү, ата энемдин кызматын кылуу, ата энемдин ыраазычылыгын алуу, өзүмө үлгүлүү бир үй бүлө болуу негизи кыялымдын максатына. Негизги максатыбыз Алланын ыраазычылыгын табуу. Азыркы максатыбыз болсо эми спортто жүргөндүктөн бир жеңишке жетүүнү эсеп жүрөбүз буюрса. Азыр бул ушу Изабек спорт клубунда жашайм негизи. Бул жакта ушу учурдан пайдаланып агайыбызга рахмат айта кетели. Чынарбек Изабеков агайыбызга бизге ушундай шарт түзүп берип атканына, спортсмендерге биздин жеңишке жетип медаль алганыбыздын бир себепчиси болгонуна ушул агайыбыз. Ушул жакта жеке жашоом айтсам, негизи азыр үйлөнгөнгө 1-2 жылда негизи план жок негизи. Буюрса 2025-26 жылдары убакыт болсо үйдөлөр менен сүйлөшүп үйлөнгөнгө аракет кылабыз. Эми ошол возраст эле келип калды негизи. Бирок спортсмендер негизи кеч үйлөнөт. Жаштарга айтарым, талыкпай эмгек кылгыла. Эмгегиңердин үзүрүн Аллах Таала буюрса эсепсиз берет. Силер эмгек кылсаңар буюрса, эмгек кылып турсаңар кичине чыдамдык менен ошондой бир жеңишке жетесиңер. Талыкпай эмгек кылгыла.